Качан мешиттин жамағат жума намазында бир катар үлкен мешітке адам сыймайтын қылып бердім, медресе құрғызып бердім 100 адамдық. Бес уақыт намазға 60-70 адам бес уақыт намаз оқитын қылып қайтып, Қайрат, енді мен қайтайын, медресені құрып бердім, 5 жыл оқып бердім. Астанада бір медресем бар, ешкім бармайды, соны жүргізіп бер дедім. Соған барып, оны жүргізіп бердім. Сөйтіп баламды қойдым. Балам Саудияда, Мадинада оқып келген, жамияны бітіріп келді, мұнтаза бітіріп келді. Қазір сол жерде Әзірет Сұлтан мешітінде ұстаз. Кейін үйге келіп, қосып кетті, медреселерді жөнде, жастардың қайтқан қылар 91-жылы медресені бердім, бір мешітті бердім. Одан кейін мен уағыз ештеңе қылмай, сол кісі сол жерде медресені кең қосып, балалардың ішіп жегін, мұғалімдердің айлықтары, соларға басқа қолымда несі жоқ. Бір үмітім бар енді, уақыт болғанда сол жерде бір 20 000 адам оқысын, Орхан Құлан деген пландарымен істеп қойғанмын, солардың барлығын. Одан кейін қырда жерім бар, 600 гектар су шығатын жер деген жер. Хамида заманында сол жерге бір 80 000 адам оқысын деп үлкен бір мақсат. Алла Тағала сол екеуінің құлы нәсіп қылса, арманым уже өмірде жақындап қалды. Көңіл сол күйі тұрғанмен, жас 60-қа келіп қалды, бірақ ниетте, план деген істер әлі үлкен. Алла Тағалаға түк емес. Құдайға айтсаң.